Ассалому алейкум. Кара, кош келдиңиз. Кара сулуксуң да, сен. Саламатсың, кандайсың? Саламатсың. Ассалому алейкум. Кандайсыздар, жакшыбы? Кара сулуу аталар. Кандайсыз? Кандай, жакшысызбы? Жакшысыз. Сиз да жактансыз да? Кара сулуу. Жакшы. Кара Суу шаарынын борбордук стадиону 1960-жылы курулган экен. 60-жылдан бери бүгүнкү күнгө чейин ремонт өткөнбүз. 90-жылдары Манас 1000ге ат коюп берип, ошол 1000 жыл деп өткөрдүк. Манас аталып калган. Анын мурунку акыбалы ушу көрүп турганыңыздай. Былтыр 2024-жылы Камчы Кыдыршаевич келип, 16-майда жыйын өткөрүп, ушундан протокол тапшырма берген. Июль айында курулуш иштерин баштаганбыз. Жалпысынан 5000дик орунду кылдык, сыйымдуулугу. Трибунаны бүтүрүп, андан кийин бул жерде көк майса менен автоматташтырылган суу сугаруучу, андан төрт мунара орнотулуптур, 1200 люкс. Андан көрүп турганыңыздай, бул чуркоочу алты полоса, ошо жеңил атлетика боюнча аларга жол чуркоочу тилкеси орнотулду. Анан бул көрүп турганыңыздай, вип ложасы жасалды. Бул жерде бар трибунный помещенияларда, бул жерде раздевалка, ВАР системасы үчүн, алыстар үчүн бүт керектүү бөлмөлөрдү орнотуп, баягы эл аралык деңгээлде мелдештерди өткөрүүнү ылайыкташтырдык. Кандайсыздар? Рахмат, жакшы. Урматтуу президент, кош келдиңиз. Биз сиз президенттикке шайлоодо жүргөн мезгилде жолуктук эле. Ошондо менин бир жакын иним ушу айтты эле: эгерде тарыхта калам десең, чоң чоң имараттарды кургун деп. Анан кийин биз да ошого кошулдук эле. Кийин бирок биз сиз президент болгондо абдан сүйүндүк эле, кубандык эле, эми ишибиз оңолот деп. Бирок бизден мынчалык күтпөдүк эле. Биз күткөндөн алда канча ашып кетти. Рахмат сизге, Кудай ден Ал соолук биздин берсин. милдетибиз ал. Ооба, мындан Жасаса чоң болот иштер экен да, болот. демек, э? Рахмат чоң сизге. Мындан ары дагы мындан да жакшы иштеп бериңиз. Элибиз сизден дагы көп нерсени үмүт кылабыз, күтөбүз. Биз муну 30 көп жыл күттүк эле. Акыры Кудай бизге боор орду, сизди насип кылды, иштеп атасыз. Рахмат сизге. Дагы иштеп бериңиз. Карынын сөзүн капка сал деген жакшы кеп бар бизде, Рахмат. билесиздер, э. Ошо карылардын кептерин, баягы акылын капка салып алып, ошолорду колдонуп атабыз. Эсимде, келгенде бир аксакал айтканы эсимде: ушу тарыхта калам десең, чоң чоң имараттарды кургун, республика боюнча, мамлекет боюнча деп. Чоң чоң имараттарды куруп атабыз. Мына Кылым долбоору деген Камбар ата бир курулуп атат, темир жол курулуп атат. Мына азыр полным ходом кетип атат жумуш, тим эле кайнайт, күнү түнү демей иштеп атат. 3,5-4 жылдын ичинде бүтөбүз деп турабыз. Аны бүтсөк, уже биз Европага бүтүндөй менен Кытайдын ортосунда биз транзиттик өлкө болобуз, бүт өлкөлөргө жолубуз ачылат. Рахмат. Макул, жүрүңүздөр чогуу, рахмат. Ошол астында ушул бөлмөлөр, астында киребиз. Булар каалашып жерде калып деп айтпаса болот. Кайсы команда? Дордой. Дордойбу? Бүгүн ойной тургандар, э? Күчтүүлөр жеңсин деп коет го, жеңгиле. Анан коркпой ойногула. Тиги генералдын командасы деп утулуп берип коесуң. Честный оюн болбосо, биз уровеньди көтөрө албайбыз. Кыргызстандын уровенинде калып калабыз. Ошон үчүн судьялар дагы, футболчулар да честно ойношуңар керек да. Туура, эң туура. Правильно? Ошондо калыстык болот. Ошондо биз өсөбүз. Ийгилик. Жакшы судить эткиле, э? Только честно судить эткиле. Генералдын командасы деп тартсаңар, анда честно болбой калат. Мен үчүн футбол мен үчүн баардыгы эле Кыргызстанда. Биз таза футбол, таза адилеттүү футболду өткөрсөк, ошондо биз дүйнөгө көтөрүлө алабыз. А если мындай таза эмес өткөрсөк, анда биз Кыргызстандын уровенинен чыга албай калабыз. Түшүндүңөр, э? Ошон үчүн таза судить эткиле, по честному болсун, эч кимге тартпагыла. Биздин максатыбыз кыргыздын футболун дүйнөгө чыгаралы деп атабыз да. Европанын уровенине алып жеткизели деп атабыз. Болгон могу салып аткан салымыбыз, жасап аткан ушул ишибиз, стадиондор, жанагындай залдарды кылып берип атканыбыз, биздин максатыбыз ошол да. Ошон үчүн эч нерсеге карабай алдыга кете беришибиз керек. Только адилеттүү жол менен, адилеттүү линия менен. Болду, ошондо биз бир азыр бир 3-4 жылда болбойбуз, бир 7-8 жылда уже биз Кыргызстан результат беребиз сөзсүз. Бизден азыр өсүп келаткан балдар бар. Месси дейтиндери чыгат, Роналдолор чыгат бизде деле. Алардан эмнеси кем? Только заниматься этиш керек да, машыгыш керек. Аларга биз, мамлекет, условия түзүп беришибиз керек. Алар жалкоолонбош керек, жаш балдар азыраак, ошондо жыйынтык болот. Бүгүн ВАР системасы менен судить этишет, баары жабдыктар, баары бар, камсыздоо болот. Болду, рахмат, ийгилик, рахмат. О, Мураспы? Салам алейкумдер. Настрой кандай? Жакшыбы? Күчтүүбү? Жакшы ойногула, ийгилик. Ийгилик. В общем, силерден үмүт чоң мына кыргыз футболчуларынан. Бир 5 жыл, 7 жылдан кийин дүйнөлүк аренага чыга турган балдарды күтүп атабыз силерден. А биз, мамлекет, полный колубуздан келген жардамды беребиз. Бере беребиз, салымыбызды кошо беребиз. Ийгилик, жакшы ойногула.